Nerede бар жоқ условиялар бар да. Эми машина кирет, мынаяка бош машиналарды коет. Мынаяка дыйкандар турат. Бар жогу жакшынакай болуп атат, азыр жакшы эле. Жаман эмес, условия бар. Мына салкын жайларга киришет, нарселерни коюшат, алган нарсаларını коюшуп, тактап коюп, анан кийин жүктөшүп алып кетип атат. Оштун Араван районундагы Юсупов айыл өкмөтүндө түнкү базар ачылды. Тагыраагы буга чейин иштеп келе жаткан түнкү базар учурда бардык талаптары менен ачылды. Бул базарга кечки 17:00 баштап сатуучулар мөмө жемиштерин сатып башташат. Ага башка район аймактардан да кардарлар келип сатып алып кетишет. Негизинен аравандык дыйкандар жер жемиш, мөмө жемиштерин алып чыгып сатышат. Мында алармандар Кыргызстандын бардык райондорунан келип алып кеткендер бар. Талас областынан Карабара районунан келдик. Эң жакшы жерлери свежий келеткен да. Колдон колго өтпөйт. Мисалы Оштон, Жалал Абадтан ала турган болсок, берден алып, аякка барышат, колдон колго өтүп, 1-2-3 кишинин колунан кийин алат экенбиз. А берде дыйкандар өздөрү алып келет, дыйкандардын өзүнөн соода кылат экенбиз. Биз мында чак түштө барганыбызга байланыштуу сатуучулар бирин-серин келе башташты. Бирок алармандар да келип күтүп турушкандарын көрдүк. Түнкү базардын ачылышына Аравандын климаты ысык болгонуна байланыштуу кечиндеси салкын дешип, базар ачылганын айтышты. Бул көпчүлүктүн купулуна толгон. Андан сырткары түнкү базарда жемиштердин баасы бир топ эле базар баасынан арзан экен. Андыктан көпчүлүк чайкоочулар түнкү базардан соода кылып, күндүзгү базарларга алып чыгып сатышат. Bizga uchun yaxshi da, sharoit bor, hamma yoq bor. Endi odamlar yaxshi, yomon emas. Rahmat, mashunchalik ochib berganiga shukr qilamiz. Ko'p yildan beri dehqonchilik qilasizmi? Hozir mana hozir men 80 ga keldim, qizim. Bozorga kelamiz, sotamiz, ketamiz. Bir yil O'shga borardik, avara bo'lib. O'shlarga borib sotardik, qiylanardik. Hozir beri kelib qoldi. To'g'rimi? Yaqin bo'lib qoldi bizga. Burada şu qiynalib yurgan. Ha, qiylanib yurgan, hozir unaqa emas. Burada bu Aravanda bunday bozor qilsa bo'lgan emas. Yo'q, bunaqa yer bo'lmagan. Bor, ko'chalarda bo'lgan. Boshqa yerlarda. Учурда түнкү базар бардык талаптарга жооп берет. Ошондой эле санитардык талаптары да эске алынган. Күн сайын базар дезинфекцияланып турат. Biz Aravан районун өзүңөр жакшы билесиңер. Бүт дыйканчылыктар өтө жакшы эрсе пишат. Ошо бүт Кыргызстан боюнча келип алышат да. Мындан бир 2 жыл мурда ошо элдер ана шарты жогорак, тарыраак жерлерде соода кылып жүрүшкөнү, аны эл ошо элге администрацияга кайрылып, ошо кыйналып атабыз, машиналар көп болуп, жолду болду ала албай кыйналгандан, кайрылгандан, ошо ыңгайлуу жер табыш керек болгондон, ошо жер менчик жер экен, ошону дүң базар кылып, анан регистрациядан мыйзамдуу түрдө өткөзүп ачылды да. Былтыр жыл иштедик. 3 ай сезонда 3 ай 3,5 ай иштелет ошо дүң базарыбыз. Анан ошо квитанцияларды налоговыйдан алып, былтыр жылы менимче 500 миңден ашык налог төктүк мамлекетке. Андан тышкары мына дыйкандарыбыз өтө ыңгайлуу келип сатышып алат. Мына өзүңөр көрүп турасыңар, кеңири. Налистерди астында кокус жамыр жаса, налис астына кетмейди, скалаттарыбыз бар. Эми бир гана аз-маз кемчиликтер болуп атат. Былтыр ачылганыбыз үчүн эми жатакана, гостиницаларды мындай эме кыла албай атабыз. Андан тышкары бүт шарттар бар. Тамак, санэпидстанциядан келип, дарылап, көзөмөлдөп турат. Шарттар бар. Суулар, водопровод суулары бар. Ошо туалеттер бүт ыңгайлуу да, келген адамга кеңири. Арзан, ар бир мешоктон 10 сомдон гана эме алабыз. Мындай алганда эл ыраазы болуп сатылып атат эми. Араванда бардык мөмө жемиш, жер жемиштер чыгат. Андыктан мындай базар учурдун талабы. Түнкү базардын жетекчилери буйруса алдыда базардын бардык жагынан көркүнө чыгарып, кеңейтүү пландарын айтышты.